Ассалому алейкум, ардактуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, фермерлер, амансыздарбы? Кутмандуу күнүңүздөр менен. Бүгүн биз сиздерге сатыла турган арашан козу кочкорлорун көрсөтүп беребиз. Көрүп коюңуздар, бул жерде бирөөсү блондиндин баласы, могу светлый турган. Анан кийин калганы болсо Вованыштын неберелери, баары бир кочкордуку, Аманат деген кочкордун козулары. Арасынан жакшылары дагы сиздерге көрүнүп турат. Бүт баары эле дээрлик кочкорлукка кылса болот. Азыр бир эки үчөөсүн тутуп көрсөтүп беребиз. Мына 1 жаш болуп калган кочкорлор, блондиндин түздөн түз баласы дагы бар. Калгандары ушул бир кочкордун балдары, Аманат деген кочкордун балдары, байкелер. Азыр тутуп көрсөтөлү. Биз учурда Манас аэропортунун ылдый тарабында Карла Маркс деген айылдабыз. Ушул жерден келип көрөсүздөр, э. Мына. Мына куйрук жактарыны жакшылап карап коюңуздар. Азыр коңколорун көрөсүздөр, тутуп, э. Мына. Азыр тутуп көрсөтөбүз. Мына блондиндин баласы, мына светлый чекедеги. Мына мени карап келе жаткан мына олар бүт Аманаттын балдары. Мыналордун да кулактары өсүп, коңколору чыга баштаган. Эң кенжеси тиги, эң чоңдору мына артында чоң горбоностор. Эки үчөөсү азыр аябай жетилген. Ошолорду да тутуп көрсөтөбүз. Арзаныраак десеңиздер, калганын келип көрөсүздөр. Могу блондиндин баласы, жана айтып аткан светлый. Бул Тремир байкеден туулган чалда бар дагы. Мына атактуу блондиндин баласы. Вот ушуга да кызыксаңыздар болот. Анткени өңү жакшы, кулагы өтө узун болбосо да кыскага кирбейт, көрүп атасыздар. И экстерьери жакшы. Гладкий жүн, куйруктары дагы аябай сонун куйрук да, моундайчы. Блондиндин баласы. Тишин көрсөтүп коесуз, э? Козу тиш болсо керек булар. Бул куруттай козу тиш. Параметрин көрсөтүп коелу, чамалуу кылып өлчөп, э? Мынау түз эмес да. Кел. Боло берет, кичине кичине ушинтип чыкса. Мына ушу турушуна көрүңүздөр, э, мына. Опа, под 90 экен да, короче. 90го жетип жетпей. 90 кичине ылдый дагы, может 90 чыгат. Түз жерге коюп өлчөсө. Кулагын өлчөп кой кулагын. А, кулагын. Сен кармап басың, тургун. Ушуну басың. Сен кармап тургун. Мына. 20. Мына моундай өлчөнгөндө кулагы мына 20 эле сүйлөшпөй. Ушу 19 эле дейличи кулагын, э? Мына көрүп атасыздар, блондин. Блондиндин түздөн түз баласы. Кач турат бул? Эң кымбат 150гө коебуз дедиңиз, э? Ушулар да турабы? Ушулар 150. Блондиндин баласы 150 миң сом ушунусучу. Кана көрүңүздөр, байкелер. Блондиндин баласы, вот чистота. Ушундан бир жакшы ургачыларды алып алсаңыздар, внучки блондина деп конкретно кармай бересиздер, э? 150 миң сом ушул кочкорду көрөсүздөр. Болду. Мына коюп жиберсинчи, куйругу кандай. Оппана. О, мына корозу, корозу, э. Байкелер, мына корозу. Так. Вованыштын небереси, э? Аманаттын баласы. Аманат өзү горбоносый, узун, бою бийик, кулагы узун кочкор да. Мына. Так, машалла, мына. Эң кымбаттарынын бири ушул 150 миң сомго ушул кочкор, байкелер, э? Кана ушул кочкорду бир көрүңүздөр, э? Жаккан болсо. Куйругу өтө компактный. Разрез четкий көрүндү, э? Параметрин өлчөп берели. Бол, сен жанакындай туягынын астына коюп акырын кел, э, чочуп кетпесин. Ой, ой, ой. Аябай өлчөш кыйын мына жердечи. Бул токсондун үстү экен. 90 мына жерде калып мына. 92, 93 экен да бул. 93. Кулак бөлчү. Жыйнайын, рулеттен жыйнагын. Назад вперед кылып чыгарып койсоң. Жок, Ай, ошо жоңгой, жоңгой. Сиз ушул колокольчигине салып туруп. Эмне болду? 21, 22 чыгып кетип атабы? 23. Мына колокольчигине салыңызчы, мына Көз. Колокольчикте турат. Көрсө деле. Көрсө деле. 21, 22 экен, а, мына кулак. Так. Ой, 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 ой. Бошотпоңуздар, э? Кана? Кандай кылдыңыз? Ушул жерге койдуңузбу? Көлсага койдум, көлсага такап койдум. Болду, бошото бериң. Неме? Аманаттын баласы. Муну канча? Була 150бү? 150 миң сом бул дагы. Номер үчүнчү кочкор, үчүнчүсүн көрсөтүп атабыз. Биринчиси Баландинин баласы, экинчиси Аманаттыкы, бул үчүнчүсү дагы Аманаттыкы мына. Аманаттын экинчи баласы. Мынау кочкор көбүрөөк кулактын формасы, горбонос, атасына окшош. Мына баш жагы копия атасына. Атасынын кулагы мондай жазылган кулак да. Капля, да? Аманат болду. Мунун бою андан кичирээк экен, аркынсынан. Бир аз кичине. Тишин көрсөттүң, козу тишпи? Экинчинин тишин көрсөтпөппүз. Ал деле ушулар менен тең. Болду, баары бир поколение, былтыркылар да, кыскасы. 10 күн, 10 күн, 15 күн айырмачылык болушу мүмкүн. Жакын кой. Мына чоңдорунда да турабы, мына кичинекейлери, кеч туулгандары турабы? Кичинекейлер кийин. Кана? Бир эле. Ичине жатып алды, болду, кое бериң, колуңузду түздөң. Так, под 90, 88 конкретно. 88 эми кели кулагына. Мына ушул турушунда, өлчөнүшүндө, может, бирок асфальтта всегда бийик өлчөнгөнчү. 21 экен, 21ге илешип илешпей 20 плюс, 21 чыгат мына, смело. 21 эле, 21 эле. Болду. Так. Канча? Эң кымбаттарынын бири дагы ушул, байкелер. Кач берер жигит? Мына Аманаттын баласы, машалла. Мына ушундай кочкорлордон уруктукка издегендер болсо, көрүңүздөр. Мына куйрук тарабы, болду. Кыскасы, кочкорлорду эң арзаны 100 000 сом, эң кымбаты 150 000 сом. Ушу көрсөтүп аткандар пока ушу 150 000 ушулар.